Жылқы, трактор, батерлер жана балаарылар. Жогорку кызматтарды ээлеген аткаминерлер 2017 жылкы декларациясында кандай мал мүлкүн көрсөтүштү? Айрымдар менен тааныштыра кетелим. Президент Сооронбай Жээнбеков былтыр өлкөдөгү эң жогорку кызматка киришкенге чейин премьерлик кызматта турду. Анын бир жылдык кирешеси 890 000 сомдон ашкан. Канча коротулганы көрсөтүлгөн эмес. Президенттин үйү жана дачасы бар. Жеке өзүнө жеңил автоуна катталган эмес. Бирок президенттин бир канча жылдан бери МТЗ 80 үлгүсүндөгү трактору бар. Мамлекет башчысы айыл чарба багытындагы 61 гектардан ашык 4 жер тилкесине ээ. Айтмакчы, 2016 жылга салыштырмалуу жер тилкелердин аянты көбөйгөндөй. Ошентсе да 2 жыл мурунку 3000 түптөн ашык алма жана теректер былтыркы декларацияда жок. Президенттин жакын туугандары 3 миллион сомдон ашык киреше тапкан. Жакындарына таандык 1 батир жана 20 гектар жер тилкеси бар. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев былтыр 3 кызматта иштеди. Ошондон уламбы ал президент Жээнбековтон кеминде 2,5 эсе көбүрөөк киреше тапкан. Баса, өкмөт башчынын жакын тууганынын үйүн айтпаганда, өзүнүн наамында кыймылсыз мүлкү жок, жеке унаасы да жок. Бирок анын жалпы баасы 1 миллион 850 000 сомго тете жылкылар бар. Башка мал жандыктарын кошкондо бул сумма 4 миллиондон ашат. Премьер-министрден айырмаланып, жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун өзүнө таандык батири бар. Бирок анда батири эле бар. Спикер былтыр 769 000 сом тапкан. Ал эми 2017 жылдагы кирешеси 806 000 сомдон ашкан башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовдун өзүнө катталган үйү жок. Бирок жер тилкеси 150 000 сомдук эмереги дээрлик 500 000 сомго бааланган мал жандыктар бар. Баса, мурдагы баш прокурор Индира Жолдубаева үй батиринен сырткары 350 000 сомдук зергер буюмдарын көрсөткөн. Экс-президентке келсек, Алмазбек Атамбаев 2017 жылы дээрлик 11 ай президенттик кызматты аркалап турду. Ал декларациясында былтыр 100 миллион сомдон ашык киреше тапканын көрсөткөн. Ооба, 100 миллион. Бул дээрлик 1,5 миллион долларга барабар. Кызыгы, Атамбаевдин 2016 жылдагы кирешеси мындан 80 эсе аз болчу. Деген менен экс-президент 100 миллиондун 77 миллионун сарптап койгон экен. Каякка? Резиденциядагы үйүнөбү? Кантсада бул декларацияда көрсөтүлгөн эмес. Депутаттарга келсек, дароо эле 120 мыйзам чыгаруучунун 40дан ашыгынын жакындарыныкын эске албаганда өзүнө катталган үй жайы жок экени көйгөрүнөт. Алардын арасында Искендер Матраимов, Канат Исаев жана Иса Өмүркулов да бар. Депутат Махабат Мавлянованын жеке өзүнө таандык үйү жок. Бирок мейманканасы бар. Иса Өмүркуловдун өз наамындагы үйү же автоунасы жок болсо да, жалпы аянты 24 гектардай жер тилкеси, жалпы баасы 11 миллион сомдон ашкан жылкылар бар. Үйдүн саны боюнча айрым колунда бар эл өкүлдөрүн Марат Аманкулов артка таштаган. Декларацияда бул депутат 10 үйгө ээлик кыларын көрсөткөн. Депутаттардын арасынан киреше жагынан быйыл да Азамат Арапаев саптын башында турат. Анын былтыр жакын туугандары менен кошо тапкан жалпы кирешеси 166 миллион сомдон ашкан. 2017 жылы эң көп киреше тапкан депутаттардын арасында Абдыкапар Султанов жана Асылбек Жээнбеков бар. Мурдагы спикердин үйү, бүт эле курулуш объекттери, жер тилкелери, мал жандыктары жана 350 000 сомго бааланган бал аарылары бар. Баса декларация чын болсо, депутат Камчыбек Жолдошбаевдин 5 сарыдан башка бир эле чакан батири бар экен. Эмнегедир 2016 жылдагы декларацияда көрсөтүлгөн депутатка жана анын жакындарына таандык бир нече объект жана акыркы үлгүдөгү 4 автоуна быйылкы тизмеде жок. Айтмакчы, кайсы бир депутаттардын декларациялары дээрлик бош болсо, айрымдарыныкынан баалуу кагаздар, кымбат автоунулардан тарта контейнер, зергер буюмдарга чейинки түрдүү нерселерди керек болсо, үй канаттууларын да табууга болот. Бул жагынан Мирлан Жээнчураевдики кызыктуу экен. Эл өкүлү жер тилкеси, мал жандыктары менен кошо принтерин көрсөткөн. Компьютери жок. Жыйынтыктасак, быйыл аткаминерлердин декларациясын кадр кызматы эмес салык кызматы көзөмөлдөп талдап чыктын. Президент Жээнбеков декларацияларды кылда текшерүү зарыл экенин эскерткен. Жылдык документти толук толтурбагандар же мүлкүн жашыргандар тууралуу маалыматтар прокуратура органдарына өткөрүлөт деп кабарланган. Ошондо декларация жараянынан майнап чыкчудайбы? Саясатчылар мүлкүн жашырбай декларацияны толук толтуруп жатабы? Сиз кандай ойлойсуз?